Ассалому алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, кандайсыздар? Турар ТВнын көрүүчүлөрү, туугандар, мен азыр Талас областындагы Манас району, Покровкадагы бул Садовая көчө экен. Мынакей, Садовая 37 деген көчө. А бул көчөнү билбесеңиздер, жанагы Бугрянский мектеп бар го, центрден бери келаткан, ошо менен ылдый түшсөңүздөр, бул Күрт молдо деген билесиздер да, түрк молдобу, ошол жерге келесиздер. Анан ошодон сали бир аз дагы күнбатышты көздөй жүрсөңүздөр, мына туура эле ушул адреске келесиздер. Ушул жакта, туугандар, ушундай участок сатыкка чыгып атыптыр. Бул жакта там экен, эски там. Жашаганга болобу, болбойбу, көрөбүз азыр. Негизи бул кожоюну өткөндө мен бир орустун тамын тартып кеттим эле го, 800 000 сом деп өтүп кетти го. Бул кожоюн ошол. Анан жакшы экен, бунун баасы 900 000 сом деп атат, рассрочка болсо 1 миллион сурап атат. Общий аянты 57 соток экен, кенен жер экен да бул дагы. Телефон номерин этегинде жазам, анткени ошо видеону сиздер аягына чейин көрүңүздөр, анан этегине чаласыздар. Анан бир аз башын көрүп эле чала берет экенсиздер кээ бирлер, ошон үчүн видеону толук көрүңүздөр. Анан мен каналыма катталбагандар, каналыма катталыңыздар. Мен деле мына реклама боюнча нобурский экранга номеримди коюп койдум, реклама боюнча кайрылсаңыздар болот. Менин номеримди да издегендер көп экен. Бисмилля деп кирейик анда эмесе. Бул жакта ворота экен ошол сыртында. Анан дагы эшиктин астына кирсек, ушундай нерселер салынган эми, орустардыкы, ушундай ардекелер салынып берген да. Бул жака эч ким жашабаптыр. А это что? Это урюк, груша. Өрүк менен неме экен, алмурт экен. Бул жакта там ток бар, ток есть да здесь, свет? Да, есть. Свет бар экен. Здесь кухня был, да? Да, летняя кухня. Летняя кухня бул. Эми бузганга туура келип калыптыр да. Анан анча мынча материалдарын колдонсоңуздар болот экен, материал чыгат бул жактан. Эми сразу эле үйлөр болбойт экен жашаганга. Бисмиллахи рахмани рахим. Үй болбойт экен. Мүмкүн, жакшылап ремонт кылса болобу, дубалдары деле жаракка кетиптир да. Болбой калыптыр. О, ломать надо, да? Да, ломать. Ломать. Здесь кирпич, да, стена? Может, ну, старый дом же, кирпич. Да, кирпич, да. Да. Ушундай экен үйүнүн ичи. Эми кирпичтен да, кирпичтен алсаңыздар болот, чоң чоң кирпичтер да. Анан бунун огороду ушундай кенен. Здесь вода есть, да, еще? Да, вода есть. Чистая. Чистая вода. Тал теректер, о, мынакей, отунга кенен жер экен. Орустардын жашаган жери ушундай да. А граница там, где деревья стоит, да? Где деревья, да. Дерево твой? Да, мой. Мына ону талдарга чейин экен ушу границасы. Талдар да меники деп атат. Огороддун этегиндеги. Дров здесь очень много, тут хватит. Ошол, туугандар, мынакей ушундай, демек, тамды бузуп, анан бул жака да кайрадан там салсаңыздар да болот экен. Мал келге да жакшы, кенен жер. Баардыгы жакшы. А бул жерде огороду жакшы экен, мындай тегиз, кенен, күчтүү огород болсо керек. Вода без проблем, да, здесь? Вода без проблем. Без проблем, да, точно. Теректер да бар экен бул жакта. Все нормально. Жакшы, мындай. Экранга номерин койдум, мынакей. Ошо номерге байланышкыла. Ушул жер сатыкка чыгып атат. А видеонун башында ошо адресин айттым бул жака келиштин. 800 000, и 900 000 сом сурап атат наличка. А рассрочкасы 1 миллион сом болот экен. Алып койсоңуздар болот. А мына үйүн арты, туугандар, үйүн арты полный токой. Буну эми тазалап бул жерге дагы ардеке салып алсаңыздар болот. Кенен тазалап, кенен жер бар турбайбы, чоң там бата турган жер бар экен да, бунун артында да. Теректер да бар экен материалга. Нар жакта.